Саламатсыңар бу балдар. Биз өткөн сабакта силер менен ашказанда тамактын өзгөрүшү деген видео сабакты көргөнбүз. Эң негизгиси силердин колуңарда окуу китеби бар. Эгерде силер видео сабакка жакшы көңүл буруп көргөн болсоңор жана окуу китептерин дагы окуп чыккан болсоңор, анда ашказандын сырткы түзүлүшүн, ашказандын ички түзүлүшүн жана тамак сиңирүүдөгү анын ролун, ошондой эле тамак сиңирүү ашказанда жакшы ишке ашуу үчүн биз кандай тамактарды колдонушубуз керектиги жөнүндөгү маалыматтарга ээ болдуңар. Мына ошол алган билимдерибизди биз тактап алыш үчүн эки тапшырма берилет силерге. Ушул эки тапшырманы толук бойдон аткара алган болсоңор, анда силердин ашказан боюнча жакшы түшүнүгүңөр бар деген жыйынтык чыгарсак болот балдар. Эгерде силер даяр болсоңор, анда биринчи тапшырмага көңүл буралы. Бул жерде эң жөнөкөй тапшырма. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. 6 сүйлөм берилген. Сүйлөмдө 1-ден, 2-ден, кээ бир жерде 4 сөз жазылып, бирок сүйлөм аягына чыккан эмес. Ушул сүйлөмдөрдү толук бойдон аягына чыгарышыбыз керек. Бул тапшырманы ар ким өзү жеке аткаргандыктан, ал темага канчалык деңгээлде түшүнгөн болсо, бул жерде түзүлгөн сүйлөмдөр аркылуу аны биз чагылдырып берет дагы биз аны көрө алабыз. Мисалы силерге биринчи ашказан деген сөзгө мен өзүм бир канча сүйлөм түзгөнгө аракет кылып көрөйүн. Ашказан бул түзүлүшү татаал орган. Ашказан 3 катмардан турат. Ашказан сыртынан караганда 3 бөлүктөн турат. Ашказандын ичинде ашказан зили иштелип чыгат. Демек карап көрөбүз. Бир эле ашказан деген сөзгө бир канча сүйлөмдөрдү түзүүгө болот экен. Демек балдар, силер дагы ушул сыяктуу болуп калган тапшырмаларды аткарганга аракет кылгыла. Анда эмесе кийинки тапшырмабызга өтөбүз. Бул жерде ашказандын былжыр челинин клеткалары иштеп чыккан ашказан зилинин курамы жана функциясы деген таблица берилген. Бул таблицаны толтурушубуз керек. Биринчи таблица 2 бөлүктөн туруп атат. Биринчи бөлүктө ашказан зилинин элементтери, экинчисинде ушул элементтердин функциялары. Таблицаны кылдат толтуруп, ар бир бөлүктү өз-өзүнчө жазганга аракет кылабыз. Биринчи бөлүгү ашказан зилинин ичинде кандай клеткалар бар эле, ал эмне иштеп чыгарчу эле, мына ошону жазабыз. Экинчи бөлүгү ал иштелип чыккан зат ашказандын ичинде кайсыл функцияны аткарат, мына ошону жазып көрсөтөбүз. Эгерде силер ашказандын ички түзүлүшүн жакшы түшүнгөн болсоңор, анда бул таблицаны эч кандай кыйынчылыгы жок эле толтуруп алууга мүмкүнчүлүгүңөр бар болот. Балдар, ашказандын түзүлүшү, андагы тамактын өзгөрүшү бул илимий түшүнүк. Ошондуктан силер китептеги окуган түшүнүктөрүңөрдү, видео сабактагы берилген түшүнүктөрдү бири бири менен аралаштырбастан, ар бирин өз-өзүнчө жазганга аракет кылгыла. Ал үчүн ойлонгула, изденгиле, андан кийин туура жоопторуңарды бергенге аракет жасагыла. Баарыңарга ийгилик каалайм.